Албайбы аманчылык белгисин ай, Кудай берет мындайды. Келин алган кубангандай, кыз берген да кубансын, аксакалдар бата берсин, тойлор тойго улансын. Ой, кудалар, кудалар, жүзү сүйкүм кудалар, кудачалар, бажалар, ай, бийлей калбай барыңар. Ой, кудалар, кудалар, кудагыйлар, энелер, ак тилекке кошулуп, ай, бийге түшсүн жеңелер. Кыз узатып, ич ачышып, кайгырбайлы, кудалар, бакыт үчүн ойноп күлүп ырырдайлы, кудалар, бакыт. Урматтуу алыс жакындан келген эже сиңдилер, мына бүгүнкү Алишердин үйлөнүү тою. Өмүр жандары узак болуп, кошкону менен кошо карысын, кудаларды күтүп. Тилеп эки жашка келген конок кеп айтат, жыл айланса бешик тойго келеличи деп айтат, ай, келеличи деп айтат. Ой, кудалар, кудалар, жүзү сүйкүм кудалар, кудачалар, бажалар, ай, бийлей калбай барыңар. Ой, кудалар, кудалар, кудагыйлар, энелер, ак тилекке кошулуп, ай, бийге түшсүн жеңелер. Ой, кудалар, кудалар, жүзү сүйкүм кудалар. Биринчи кошкону менен кошо карып арысын. Бала чакалуу болушу, өстөрү өстөрү көбөйүп, өз үйлөрүнө өстөрү ээ болсун. Экинчи маселе, ошондой бир чоң маселе кылып атсаңар, ошо атаңардын, апаңардын бул жака жаткан жери жайлуу болушун, Кудай мээримине, рахматын азым. Анан эми ушу тоюңар тойго уланып, той казынага уланып, ушу кандай тилек кылсаңар, Кудай тилектерди берсин. Аманчылык, тынччылык болсун. Куш көпсүздөр. Куш көпсүздөр. Куш көпсүздөр. Акча жиберип. Ассаламу алейкум деп мен амандашып алайын. Кудалар келсең алыстан, мен санатымды жаяйын. Сайреликте биринчи аталар менен карачы саламдашып алайын, амандашып алайын. Эми оштон демек бер карай. Кудалар келет эле деп биз дагы күттүк бир талай. Анан кудалар кайда келди деп саат чебесин чыкылдап биз карап турган чагыбыз. Эртерээк келсе бапырашып турсак деп самап турган чагыбыз. Анда кудалар мында келгенде биз жылдыздай болуп жаналы да тапчу кетти табалы. Ой, Кудай үчүн куда болгон буларга дана бир кулду куруп алалы. Айтсам, оюмду азыр алтымыштың ашышып, аталар келип калыптыр. Карасам оңу солумду, 70тен ашыптыр. Карасам оңу солумду, мына кудалар болгон тобуңду кызытып ырдап берен, мынаң өзгөчө сонун тоюңду. Мынакең эки жаш бактылуу болсун деп, аталар, бир жолу чапсаң болот. Ооба, сиздин маанайыңыз жакшыбы? Мына ала букага келгенден элдин пейли жактыбы? Жаксадан айланайын, абакем, шаңданып мында туруңуз. Жакшы деп көрсөң жакшыны, негизи жашоодон абаң эң керек. Сагызгандын сактыгы, таразанын тактыгы биздин даңырыбыздан билинет минтип жүрөгүбүздүн актыгы. Ой, бале. Анда да бир алакан чаап койгула, эки жашты жашоодо болсун десеңер бактылуу. Мына төрдүн көркү болушкан, көрсөң абаларым келиптир. Эмиң алардын ырдап жерден акының ырдап төгүптүр. 100гө дагы жетиңер, мына окшошкон экиң абамды 100дөн ашып кетиңер. Силердин ошондой болсун ниетиңер. Анан 111ге барганда жүдөтө бербей, жаштарды бейишке кирип кетиңер. Анан мен аягында бу жерде муну бул аксакалдардын жашы бар, агала болгон чачы бар. Муну бул акем жанымда, аны даңырдап төгөйүн. Эң кичүүсү кем бу жерде? Мына бул жаш кишиге карачы, мен жамактап көңүл бөлөйүн. Жана бир абам мага 500 бирдемке берди эле, бул кыздарды алдыбы, мен биринчи карап көрөйүн. Эми мына бул акем, карасам, мен сайратайын тилимди. А сен, аке, кабак түбүрү көп, мага да келтирбегин жиниңди. Анткени колдоп колдоп турчу экен, карачы, кээде мендей болгон инеңди. А биз ак комуз кылын толгойду жакшылап, бүгүн тойлойду жакшылап, бүгүн ойнойду. Булбул деш керек булбулду, торгой деш керек торгойду. Ордуңан козголбосоң да, бир жолу бали деп койсоң болбойбу? Мына акемдин күлүшү дагы сопсонун, уялып кеттиң өзү да баласынан бери. Бунун жүрүшү дагы сопсонун. Ушундай кудалар менен бапырап эме катташа турчу жол болсун, аба жакшылык деген мол болсун, эбегейсиз зор болсун. Анан Ошко барып калганда, силер да той берип калганда, Алишер акем аркылуу мени чакыра турчуңой болсун. Анда да мен чыйыр жолумду саламын, тапчу кебимди табамын. Абаларымдын мыкты той берип жатат экен деп мактап атып, ошентип мынтип пенсияңарды аламын. Ырдап төгөйүн. Манагул деген энекем бүгүнкү тойго келгенде телегейи тең экен. Ушул абаларымдын жанында жалгыз повод бербей отурган ушул энем экен. Айданайын, энеке, сизге да айтыла берсин сөзүбүз. Мончаңырдың уккан соң ак бата бериң өзүңүз. Анан сизден, айданайын энекем, төрлөңүз күндө төрлөңүз, эч жамандык көрбөңүз. Жакшылар айтса макул деп, жамандар айтса көнбөңүз. Көп жашаңыз өмүрдөн, эне, сизден өлбөңүз, энем, өлбөңүз. Анан энемдин ырдап атканда я абам дагы кеп салдың, энең 200 менен дейт, кутулду. Бул абамдынын да карайын, эң агдайын, энекем. Андан акындын кебин тыңдайбы, бүгүн тойго келгенде энем жалындайбы, жыргайбы. Азыр көп кемпирлер шалдан акчаны жыйнап алып койчу эле, дагы эле бийлик аксакалда турбайбы. Жалындаңыз дайыма, чоң жыйында сүйлөңүз. Мендей акынды чакырып, небере уул кыздардын үйлөңүз. Эми андан демек карайын да, бияк аңырын салайын. Мына бул турган эжекем. Силер кагылайын, эжелер, каякта жүрдүңөр карматпай? Силерди да ырдагым келди, жана таң каякта жүрдүңөр, эжелер, жаныңарда жандатпай. Анан акырын эшиктен кечигип келатасыңар моментеп жана 45-жылында өлбөй калган солдаттай. Айданайын, эжелер, эжелер десем жаңылам, булар бактылуу болгон энелер. Энелерден ырдасам ай күнгө деле тең элер. Энелерди сыйлабасак, албетте, эки дүйнөң арманда кейиш болот турбайбы. Мына ушундай гана энелердин таманы бейиш болот турбайбы. Анда комузга кошуп жерде алыстан келген агалардын кадырына жетели. Мына Миран деген агабыз Москвадан демек бери карай келип калган чак экен. Шам-шөкөттө тойлорду бүгүн көрүп калган чак экен. Жакшылык жака карачы көнүп калган чак экен. Жан дүйнөсүң агамдын дарың агам турбайбы. Кышта дагы кызарбас карачы сарың агам турбайбы. Көрсө бул жанаң Алишер деген абамдын ой инисинин баласы. Карап карап олтурсам, көзүнүн агы карасы. Бул агам деген карачың агалардын даң агасы, даң агалардын данасы. Эми Миран агам жөнүндө ырдасам, күн кирет, кайра таң атат. Бир лаңкенди көргөндө төбөдөн таалай куттамат. Негедир мына Мирлан деген агамдан карачы мындан рубльден жете жеттана. Ушу мекенди мында көргөндө өнөрүм менен шектанат. Эми айдан айым Мирланке. Инилериңди карачы күйлөгөнү келдиңиз. Ойгагыдайын чоң киши болгун деп карачы сиз сүйлөгөнү келдиңиз. Анан айданайын жанага инилериңдин бирөөсүн карачы үйлөгөнү келдиңиз. Болот турбайбы. Асыл акемди карасам, бул да Бекназардын бөлөсү, бөлөлөрдүн төрөсү. Анан акебиз Карачы жериден акындын кебин тыңдайбы, акынында зерикпен ак кумус боорун тырмайбы деп, мен чуркайын дедим алыска, айданайын, асеке, жарайын дедим намыска. Өзүң эле берсең болбойбу, мекемден алгандай болдум. Анда сен да чуркагын, акем, алыска, жарагын эми намыска. Рубльдан берди. Бастабагынбай карачы. Мекемдин ырдап атканда сен да пастаба кылып карачы, буга бере салчы карыска. Эбиң жолунда, жакшылыктын боюнда, дайыма кадырлуу киши болгунда туугандарыңдын тоюнда. Анан акебиз болсун табында, ар качандан ушундай тойлор көп болсун, акең ырдап турсун деп айтам, акының келип жаныңда. Эми айта берсек ушинтип, сенин таң өстүрүп аткан балдарың мага окшоп чечен болсун ылайым, эл журтудан ар качан жакын болсун ылайым, эли журту колдогон атыңыздан асыл экен, акем, асыл болсун ылайым, эң жаман балаң карачы мендей акын болсун ылайым. Мынабыл акемди. Бакышты айтып коеюн. Ашырбек деген агабыз турушудагы соп-сонун, акынын демек ырдатып угушудагы соп-сонун. Унун карачы көкүрөгү Таластай, көрүнүшү Манастай. Айтор акеми карачы, жаман деп айтсаң жарашпай. Эмиң ушундай болгон кишиге көргөнүбүздүн ырдайлы. Мен айтып алайын сөзүмдү, аке, карап ырдап өзүңдү. Алдыгы галошуңду карасам, чагылдырып карачың, уялтып атат көзүмдү. Жата.